Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Ар бир салым кошкон баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Акча акырындык менен чогулуп жатат. Биз буюрса жакшы ниет коюп, мына Беримбек байкелерге участоктарды карап баштадык. Участокко азырынча толук сумма чогула элек. Бул видео менен тааныштарыңыздарга, досторуңуздарга бөлүшүп коюңуздарды суранабыз, анткени канчалык көп адам көрсө, ошончо адам жардамга кол сунса, буюрса бул ишибиз дагы ишке ашып калышына терең ишеничтебиз. Өзүңүздөр көргөндөй, ошо Сереп ТВга да кайрылганбыз. Ал жактан дагы мына Ютубтан толук чыгарылышты көрсөңүздөр болот. Ошо Беримбек байкенин төрөлгөндөн ушул убакытка чейин баардык тагдырын чагылдырып чыгарышты. Буюрса, Кудайдын буйругу менен, жалпы кыргыз элинин жардамы менен жакынкы күндөрү жакшы жаңылык менен бөлүшөйлү, участок алдык деген. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, баарыңыздарга ыраазычылык. Дагы дагы ошо сиздердин колдооңуздар боло берсин. Мына участок ошо жагып атат өзүмө дагы. Ушул жерде буюрса, Алла насип кылса, ушул жерди алып калганга сүйүнүчтүү болуп турам. Эң кубанычта турган кезим. Баарыңыздарга ыраазымын, ыраазычылык көбүрөөк айтайын дагы. Ата, мен түш көрдүм дейт. Эмне десем, биз там алып турабыз, чоң там экен дейт. Анын жанында немелер бар экен дейт, Аксан эжелер бар экен. Баарыбыз чогуу кошуна болуп, Кошуна болуп, э? Алардын кыздары менен биз баарыбыз чогуу ойноп калыптыр. Алар да чоңоюп калыптыр, биз даже окуу бешинчи, Кайсы алтынчы кызыңыз класс айтып болду. атат муну? Бегимайбы? Чоң кызым айтып атат, Бегимай айтып атат. Бегимай өткөндө түш көргөн турбайбы, э? Ооба. Эки жылан түш көрүптүр, э? Эки жылан түш көрдүм Элестет, биз деди. келер күнү эки жылан келгенин түш көрүптүр да. Жылан жакшылыкка деп коет го. Ошол бир жылан биз болсо, бир жылан уже кыргыз эли го дейм, жалпы жардамга кол сунайын деп атат да, мисалы, биздин Ошондой. себепчи болчу. Ошону айтып атат, түш көрдүм. Ошондой бүт бөлмөлөр өзүнчө өзүнчө экен дейт, ар бирибиз өзүнчө бөлмөдө экенбиз деп атпайбы. Ощущение кандай болуп атат? Мындай алчудай болуп атабы, мындай сезсеңиз, чын жүрөгүңүздү ачып туруп? Буюрса, жакшы эле өтүп тур ошол жер. Адилет байкелер Ылайыктуу болуп тур ошол жерде. Биз биринчи ушундай кылып өзүбүз участокду көрүп кеткенбиз, алардыкындагычы. Анан аларды алып келгенбиз да. Буга бул жерде точно ушундай болуп атпайбы, аларга барганда эле жагып, прям эметкен да, сезим болуп атабы? Ооба. Ушул жерде прям жашагандай сезилип атат. Уже азыр неме кылып атпайбы, мону чек ара эмнеден болсо, эмнерге сонун эле болот экен да, уже проектти деле түзүп калды бул жергечи. Бул жерде мындай кылса, берге деп, мына проект мындай эле деп Бул экен да. жерде тегиздеш керек экен, э, эмени чакырып туруп. Анан чертежиң мэрде болсо, тамдын ар жактан неметсе, бери кире бериши болсо. Ай, Беримбек байке, анан айта бериңиз да, мына кандай болот? Экен бул жерде мындайынан тосулса, биягынан мына жерден мынияка там болсо. Буюрса эми. Алла насип кылса, ошол жерде алып калат, ала тургандай эле болуп турмун го дейм, ошол жерге отура тургандай эле болуп, чекчейип сонун эле болуп турбайбы.